Ооба, урматтуу мекендешим, кээ бир адамдар өтө орой, корс, ачуусу өтө тез болот. Мындай адамдардын ачуусу чыкпаш керек, ал менен тирешип урушпаш керек. Негизи ошондой адамдар кээде көңүлү бош, өтө мээримдүү, боорукер, адамдарга күйгөн, адамдарды сүйгөн адамдар болот да. Болгону коомдогу кыйынчылыктар, чөйрөсү бузукулугу, кыйынчылыктарды көрө берип, болбой, чыдабай, буулугуп калган адамдар да. Негизи алар өтө көңүлү бош, көңүлүндө бир кири жок, таза, түз адамдар болот да. Мисалы, устаздардын бири бар, өтө корс. Аны көргөн адам бул мусулманбы, не бул деп ойлоп калат да. Адамдардын алдында жүрүшү дагы кыйын, сүрү дагы өзгөчө, сүйлөшү дагы өтө катуу да. Бирок ошол устаздын бир дагы көңүлүндө кири жок. Мекен үчүн өтө көп нерсени кылган, мекенди сүйгөн алтын устаздардын бири да. Бирок көңүлүндө эч кандай кири жок, жамандыгы жок. Болгону ошол чөйрөдөгү нерселер аны чарчатып койгон да. Ошондой экен, урматтуу мекендешим.